Құрметті мәкендаштар, саламатсыздарбы. 8 июнь 2020 жылға қарата статистикалық мағлұматтарды таныстыра кетейін. Бір сутка ішінде 20 бейтап Орқанадан айығып шығарылды. Бішкек шаһарынан 17, Нарын облысынан 2, жана Жалабат облысынан 1 бейтап лабораториялық изделелердің тасты жиынтықтары отрицательный болып айығып үйіне шығышты. Бүгінгі күнде 1445 бейтап жалпы айығып Орқанадан шығарылған. Бір сутка ішінде 2359 лабораториялық анализ жүргізіліп, лабораторияларда 2359 адам тексерілген. Ошо лабораториялық тастықтан жиынтығы бойынша өткен суткада COVID-19 инфекциясын жуғызып алғандардың 25 учуру дагы табылды. Бишкек шаарында 18, Чүй областында 7 учур каттоого алынып атат. Бул жаңы табылган учурлардын экөөсү сырттан келген учурлар болуп атат. Ошо сырттан келген биздин жарандар жугузуп алган экен. Мындан тышкары 13 болсо ушул контактта турган жана медициналык көзөмөлдө турган адамдар болчу. Ошол эле учурда жана жугузуп алган шарттары белгисиз туруп аткан источник инфекция табылбай турганы 10 учурга жетти. Бүгүнкү күнү 40% болуп атат. Ошондо жалпы Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы учуру 2032 учурга жетти. Анын ичинде Жалабат областында 166, Ош областында 236, Ош шаарында 232, Чүй областында 161, Бишкек шаарында 549, Баткен областында 32, Нарын областында 398, Ысык Көл областында 18. Мындан тышкары 240 учур болсо ошол чет жактан келген биздин мекендештер обсервацияда үй карантин шартында болуп аткан учурда ошо 240 учуру каттоого алынып, бүгүнкү күнү мына ушундай цифрларды берип жатат. Бүгүнкү күнү бизден ооруканаларда 564 бейтап жатат. Оор абалдагысы 13, жандандыруу бөлүмүндө бүгүнкү күнү 3 бейтап бар. Орточо оор абалда 88, канаттандыруу калыбында 463, чыгарылганы 1445 бейтап болуп атат. Бүгүнкү күнү дагы ошол Нарын областында дагы ошо 67 жаштагы бир бейтап каза болуп калды COVID-19. Бул киши да ошол үйдө жатып алган экен, ошо кайрылбай клиникасын берип анан ошо тийиштүү баягы службаларга кайрылган экен. Звонить этип телефон менен чалып, ушундай ден соолугум жакшы болуп атат дегенден ал жерде мобильный бригада барып алып келип ооруканага алган экен. Ушу 5-6-сында ушу Нарын областтык оорукананын инфекциялык госпиталына которулуп келген. Ошол эле учурда абалы деген өтө курчуп, жанагы жалпы акыбалы деген начарлап, 6-сында дагы ушул дарылоо процессине карабастан болгон мүмкүнчүлүктөрдү ал жерге колдонулган. Ошентсе дагы жанакындай ал акыбалы өтө начарлап, кечээ күнү 7-синде деген прогрессивдүү түрдө ал акыбалы начарлагандыктан ошол толук реанимациялык иштерди дагы кислородда кошулуп неме болгон, ошол болгон аракеттерге карабай ушу кечинде жанакындай жүрөгү токтоп ошол жерде бул оорулу каза болуп калды. Бул жерде диагноз койгондо ошо ковидтин эң оор түрү болуп, эки тараптуу пневмония болгон, острый дыхательный недостаточность, кан анемиясы дагы бар экен, ошо экинчи степенге чыгыптыр. Мындан тышкары ошол
байқан басымыдың өте жоғыр болып, ошол COVID-19 жуып алғаннан кейін, ошол организм чыдабай мына ушундай болуп калыптат. Саламаттык сактоо министрлиги да ошо туугандарына жана жакындарына терең кайгыры менен көңүл айтат. Бүгүнкү күндө эпидемияга каршы иш-чаралар жүрүп жатат. Мына бүгүнкү күнү 8509 адам медицина көзөмөлүндө үй карантиндеринде баягы жугузуп алган оорулар менен контакт болгон жактар бул көзөмөлдө туруп атат. Мындан тышкары чет жакта жүргөн биздин мекендештер дагы кайра кайтып келип атат. Бүгүнкү күнү ошо обсервацияда турган адамдардын саны 2127 болуп турду.